Келиңиздер, кийинки суроого жооп берели. Мен ажырашкам, эки балам бар дейт. Өзүмдү өнүктүргүм келет, өзүмдү тапкым келет. Жолдошум менен мамилем жакшы эле, бирок ажырашканбыз. Балам жолдошумда, өзүм Бишкекте жашайм, иштейм, өнүгүүнү каалайм, бизнес кылгым келет. Мен сооданы жакшы көрөм. Сооданы жакшы көргөнүңүз абдан сонун. Ажырашканыңыз, эки балаңыз бар. Караңыз, өзүңүздү өнүктүргүңүз келгениңиз абдан сонун. Бирок жолдошуңуз менен эгерде мамилеңиз жакшы болсо, анда жолдошуңуз менен эмне үчүн ажыраштыңыз, дал ушул себепти тапканыңыз жакшы. Анткени эч качан үй бүлөнү экиге бөлүп, балдарды экиге бөлгөнүңүз эртеңки күнү сиздин өзүңүздүн балдарыңыздын келечегине абдан чоң таасирин берет. Ошондуктан сизден суранам, өзүңүз менен жакшылап иштеңиз, жолдошуңузду эмне үчүн кабыл албай ажырашканыңыздын себебин таап, өзүңүз менен терең иштеп, бактылуу болгонго аракет жасаңыз.